Müslüman, возвратились мы не все. Ош шаарында өлбөс полк жүрүшү саат 9'dan башталды. Чогулгандар Ош кыргыз драм театрынын алдында өчпөс отко чейин жүрүш жасашты. Иш-чарага согуштун ардагерлери жана оруктун эмгекчилери, ардагерлер уюмунун чет мамлекеттердин аскердик дипломатиялык корпусунун өкүлдөрү, ошондой эле шаардын тургундары жана коноктору катышты. Чоң аталар ал ушу жем келген экен. Эми ошол атамекендик согуштан кийинки ошо ооган согуштун ардагерлери биз. Эми мунан кийинки муундарга айтмакмын да ушу Soğuş bol olsun, hiç kaçan soğuş bol olsun. Her üyede tınçlık bol olsun kalayım. Şunu da yaş baldarda öztürüp, patriot adamlar olsun şu. Mekende korkuğun, mekençil adamlar olsun. Ondan giyin. Gelecekte bunlar da şu, biz ordu duası bu. Armiyada var vay yürüş etti ama barış gerek armiyaya. Hayır, armiyanın ordu başka. Ondan armiyaya var vay ile ondan giyin başka. Şike duramadan sulucuma. Yok, sulucuma kılıç gerek de. Tınçtık ele olsun. Babamın bakın atam bulut. Atamlar altı bir tuğan bulgan. Atamların bir şey soğuşa bir git geldi. 39 yıl atam fil soğuşa katışkan. Soğuştan gelip 44 yılı ceradar balıp katkan. Belarusya frontu katışkan. Akırında Ukrayna frontu da katışkan. Oşunda atam etken öyle. Ukrayna tek izcereken budaylı biz Немістерден неме кылып кетип барганда үстүдөн будайлар сынып турган октон деп. Ошол шаарда азыр мына деме болуп атпайбы? Спец операция ошондо Украина жерин көрүп атам айткандар эсиме түшүп атат да. Атам согушка катышып, атам полковникке телеграмма болгон экен. Отец мой в 41-м году поехал, как все наши, воевать. И приехал с большими наградами. 4 года он служил в блокаде. Мира, дружбы и самое главное, чтобы не было войны. Вот это нам самое главное. И поэтому мы всегда пчим победу. Да здравствует великая победа! Ардагерлерде жана оруктун эмгекчилерин автоуналарда алдыга алып чыгып, өлбөс полк жүрүшүн башташты. 4000'дей ашуун адам колдоруна согушка катышкан орукта эмгектенген ата-апаларынын сүрөттөрүн көтөрүп чыгышкан. Шоатам 42 жылы аскер кызматына чакыртылган, строительный батальонда кызмат кылган, Челябинск облусунда. Тыловой часть службала. Ан 42 жылы Баганда истощение болгондон демобилизация болгон. Баягы фронтко деп булардын обеспечениеси аябай слабый болгон. Эки жолу строительный батальон кырылып, ошондо экөөнүн тирүү чыккан. То есть 100'ден ашык ротадан 3 эле адам тирүү калган биринчисинде. Ошонун бири болгон. Кийин дагы повторно баягындай сборный отряд кылып, повторно кылып, дагы ошондой болуп, тынч аманча кайтып келип, 80 жылдан кийин өттү. Ушул улуу тамекке катышкан Нарда неврелери, чеврелери, кыбыралары дегендей бүгүн атайын ушул Ош шаардык мэриясынын алдында чоң салтанат болуп атат. Мына көзүңүздөр көрүндө жөө жүрүш. Бүгүн да азыр майрамдык салтанат, андан кийин биз ардагерлерди үйлөрүнө барып куттуктайбыз. Эми албетте мына көрүп атасыздар дүйнө жүзүндө тынчтыктан өткөн чоң байлык жок экен деген, бакыт жок экенин көрүп атабыз. Ошон үчүн дүйнөдө согуш болбосун, ар дайым тынчтык болсун. Мен Кыргызстан элиге тынчтык каалаймын, баардыгын жеңиш күнү менен куттуктайм баардыгын. Баткенчил согуш катышчылар атынан. Иш-чаранын жүрүшүндө гүл чамбарларды коюу аземи болду. Наших отцов и старших братьев, память вечно молодых солдат и офицеров советской армии, павших на фронтах великой слава. Помните, через века, через года, помните. Касымбай Жолдошов улуу атамекендик согуштун ардагери. Ал Иракы чыгыштагы кан майданда душмандарды каршы алган, өзү командирлик кылган артиллериясы менен көптөгөн эрдектерге жетишкен. Касымбай ата согуштагы күндөрдө эч бир душманга да каалабастыгын айтып, мекенди коргоодо жан берген жолдошторун көз жаш алуу менен эстеди. Мына машина мезгетин жетип болду. Дагы эле мына бизге нерсе кылган экен. Алган ветерандар, ошол ветерандардын уртактарын ачылер. Ошол өтүп кеткен, ушул заманды алып келген ветерандардын уртактарын ачылесиң эле азыр. Айнан айында. Заманыбызды жаткыла. Биз силерге тапшырдык ушул заманды. Ушул заманды бардыгыбызга кошулсун.
Ош областында 6 улуу атамекендеги согуштун ардагери 407 уруктун ардагери бар. Улуу жеңиштин 77 жылдыгына карата өтүп жаткан иш-чаралар салттуу түрдө жылда уюштурулгандары жана дагы өзгөчө программалар менен дагы коштолду. Соң азыр биздин шаар жетекчилери, вице-мэрлер атайын ушул бүгүнкү иш-чарага келе албаган биздин ветерандардын үйлөрүнө барып куттукташат. Аларга дагы ушул атайын белектер, акчалай сыйлыктар жана биздин ушул живой оркестр деп коёбуз, жандуу ушул биздин оркестр бар болсо жерде концерттик маанай тартылышат. Мындан сырткары согуш учурун эске алган жоокер боткосу да уюштурулду. Мен жылда ушу ветерандарга, ушу согуш немелерине ушундай каша жасайм. Кашаны өзүнүн котелдордо өзүнүн ийиштери болот. Дамын жоготуп албас үчүн анан мындайларга салып келебиз ысык кармаш үчүн. Ардагерлерге жана оруктун эмгекчилерине концерттик программада тартууланды. Эске салсак, акыркы жылдары өчпөс полк жүрүшү Кыргызстанда эпидемиологиялык кырдаалдан улам онлайн форматта уюштурулуп келген. Быйыл улуу жеңиштин 77 жылдыгына карата кадимки тартипте өтүүдө.